Бул коомдо ар бир кыздын өзүнүн укугу болот. Анан монтип ала качып салып кеткен күндө деле ар кимдин укугу болот да, өзүнүн укугун, ошо укугуна таянып, өзүн тепселетпесе деле болот да. Эмне, салып кетсе эле барып отуруп калыш керек эмес да негизиненчи. Ата энеси каршы болгондо, ата энеси баланын оюна эч качан эме, каршы чыкпайт. Саламатсыздарбы! Бул жерде, мисалы, балдар мелдешип ала качып кетет деп атпайбы. Аны кандай балдар ала качат и кандай кыз ала качат? Бул жерде кыска кийинип жүргөн кызды, өзүн карап, чачын жайып алып жүрсө, ойлойт да, өзүнчө бир мындай теке экен дейт да. Балдарчы бүт ала качып кетип калат да, ошодон болот да көбүнчө. Эркек экен деп. Жаштар сүйлөсүн, ким жооп берет? Эркек экен деп ала качып кетеби? Ушул жери кызык экен. Атпайсызбы, неме деп, кыска кийинген немелерди, наоборот, кыска эмес, мындай жөнөкөй кыздарды алып кетет го дейм. Эгерде кыска кийинген немелерди алса, ойлойт да, бул болочокто бул кантип кийинип жүрөт депчи. Наоборот, мындай.